Assalomu alaykum hurmatli tezkavarning ko'ruvchilari, Qutmandov kuningizlar bilan amansizlar va qandaysizlar? Bugun biz sizlarga tezkavarning bu chiqarilishida dag'i bir boshbuloqdan sotila turgan o'jir jang qo'nishidan sotila turgan 5 sotix jetilkasini tartib ko'rsatamiz. Anda nazar salingizlar sizlarga darakda to'liq tushuntirib ketayin. Men hozir O'sh Olay trassasining bo'yinda turam, tag'irag'i boshbuloqda. Boshbuloqning janagi investorlar salib bergan do'stlik qo'nishini bilsangizlar kerak. O'xshash uylar. Mana shu o'xshash uylardan tuz mana shu ko'prikdan vulkanizatsiyaning janidan tuz chiqib boraverasizlar. O'shal yerdan dag'i sizlarga darakda to'liq tushuntiramiz. Tug'andar, boshbuloqdan jangi qo'nishi taqtab aytganda o'jir jang qo'nishidan sotila turgan dag'i bir 5 sotix jetilkasini tartib ko'rsatamiz. Andiqdan janagi biz ko'rsatgan yo'l bilan dengsovga chiqdingizlarmi? Chiqib ele beri tuz kelaverasizlar. Bu yerdagi qurilishlar qurilib, bundan dalcha bu jog'ida qurilishlar qurilay elik. Oxirgi qurilishlarga qarab kelaverasizlar. Bu yo'lda mana o'shul bishqan kirpichdan salingan chaqan uyni yana onun ortindagi emi kirpichlari to'g'ilib, duvali turaylik. Mana o'shul uydin imoratdan oldini bu yo'lda kelaverasizlar. Ondan dalcha mana laqirlarinda dag'i bir kirpich bishqan kirpichdan salingan imorat qurilib jatgan uchuri. Анын жанында дагы бир фундамент бар. Жаңыдан түшкөн. Мына ушуну болжолдоп келе бересиздер. Анын ортолугундагы мына ушул жер сатка коюлду. 5 сотук жетилкеси, узунан эсептегенде 25, туурасы 20, чек аралары такталган, казыктар кагылган. Казыктар азыр көрүнбөйт. Ошондуктан силерге тетиги көк кагазды коюп болжолдоп көрсөтүдөмүн. Эси чет жакта жүргөндүгүнө байланыштуу телефон аркылуу бизге маалымат берди. Ал берген маалыматтарды сиздерге так жана туура жеткиргенге аракет кылайын. Ошол чек ара бул ылдыйкы бурчу болуп калат. Андан бул тарапка келесиздер, мына ушул менин сөймөйүм турган жерге чейин келет. Андан бери 25 метрди эсептеп келсеңиздер, мына ушул белгиленген жерге келет. Жол мына ушул жерде. Көрдүңүздөрбү? Мына казыктар кагылган урматтуулар. Бирок көрүнбөйт да. Мына ушул бурчка келесиздер. Бул тарабы жол болуп эсептелинет. Жолдун боюнан 5 сотук жетилкеси сатылат, өзүңүздөр билесиздер. Бул жерге светтер коңшуларга тартылган, таза суу бир аз проблема. Бачокторго чоң-чоң суу кампа кыласыздарбы? Кыскасын айтканда, сууну ташып ичип ичесиздер, ташып ичесиздер. Бул жакта болсо жанагы жердин астын казып кудуктан суу алышып жаткан учуру. Ал жагы бар. Документтер анын эч кандай маселе жок. Документи өзүнүн атында. Эгерде силер ала турган болсоңуздар, сразу силерге өткөрүп берет силердин атыңыздарга. Тегиз жер урматтуулар. Баасын айтайын. Баасы 630 000 сом кеми бар. Алмашуу жолдору же бөлүп төлөө мөөнөттөрү каралган эмес. Мына ушул айлана чөйрөгө урматтуу туугандар, мечит, мектеп, бала бакчалардын орундары, месалары калтырылган. Ушул эле айланада. Беш кошкон эл, жаңы конуш, өжөр жаңы конушу. Белгилүү бир кандай десек, бир километрге жетпеген аралыкка мындан түз чыксаңыздар, Ош Алай трассасына чыгып кетесиздер. Эми урматтуу туугандар, баасын айттык 630 000 сом кеми бар. Эсин номер экранасында камтылат, өзүңүздөр чалып байланышып келе бересиздер. Силерге ушул жер насип болсун. Өзүңүздөрдүн курулушуңуздарды куруп, ширин жашооңуздарды улантыңыздар деген жакшы каалоо тилек менен биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Эгерде силер чындап реальный клиент болуп келе турган болсоңуздар, айтылган акчадан жакшы эле түшү берет. И казыктарын дагы да силердин көзүңүздөрчө архитектурадан өлчөтүп, кактырып, силерге документти бүт 100% кылып өткөрүп берет. Соодаңыз ар берсин, силерге насип кылсын.